Саламатсың арбы? Ош мамлекеттик университети Ыйман гимназиясы кыргыз адабияты сабагы 8-чи класстар үчүн бүгүнкү темабыз чыгыш классикасынан Шот Оруставели Жолборс терисин жамынган баатыр. Алгач Шот Оруставелинин өмүрү чыгармачылыгына бир аз сар эсеп салалы. Акынын кайсы жылдары жашап өткөндүгү жөнүндө так маалымат жок. Болжол менен 12-чи кылымдын 2-чи жарымында төрөлүп, 13-чү кылымдын 1-чи жарымынын аяк ченине чейин жашаган. Ал Грузиядагы Рустави кыштагындагы Рустави коргон сарайында туулган деген болжолдор бар. Ал имарат кийин Нино коргон сарайы деп аталып калган. Антип аталгандыгынын себеби Руставинин сүйгөн кызы Нино бийик дубалдан кулап кетип каза болуп, ошонун атынан ал Нино коргон сарайы деп аталып калган. Экинчи бир маалыматтарда Руставели томолой жетим калып, кыйналганынан өз жанын кыюуга аракет кылат. Ал Кура суусуна барып боюн таштамакчы болот. Аны көрүп калган Григорий 3 аны өлүмдөн алып калып, жалгыз кызы Тамара менен биргеликте асырап өстүрөт. Григорий 3 окутуп, билимдүү кылып, кат сабатын ачат. Шот Оруставели бир эле илим алып калбастан ал жаа тартуу, кылыч чабышуу, аң улоо сыяктуу эр жигитке таандык сапаттарга түгөл ээ болгон. Шота академияны бүтүп келгенде Григорий 3 чоң той берген. Демек бул жерден биз Григорий 3 Шот Оруставелине өзүнүн баласындай мамиле кылгандыгын байкасак болот. Тамара Шота менен балалык кездин балдан таттуу доорун сүрүп гана тең болбойт. Экөө бири-бирине ашык болгон. Эр жетип бири-биринен ажырашкан анташат. Бирок алардын тилеги ишке ашпай калат. Себеби Тамаранын катардагы адамга турмушка чыгышын жогорку коом өкүлдөрү каалаган эмес. Экөөнү ажыратуу максатында Шотаны Грецияга жөнөтүшкөн. Шота менен Тамара бири-бирине жетпесине көздөрү жетишип, аргасыздан коштошууга туура келген. Ошондо Тамара Шотага экөөбүздүн сүйүүбүздү, ашыктыгыбызды кагазга түшүр деп сунуш кылат. Шота аны туура көрүп, кагаз бетине ашыктыктарын түшүрөт. Мына ошентип Жолборс терисин жамынган баатыр чыгармасынын жаралышына Тамаранын чоң бир салымы бар деген болжолдор айтылат. Жолборс терисинин жамынган баатыр. Поэма болжол менен 1189-1207 жылдары аралыгында жазылган. Чыгарма акын каза болгондон кийин да куугунтуктан арылган эмес. 5 кылымдан кийин, башкача айтканда 1712 жылы Вахтанг алтынын тушунда жарык көргөн. Ошондон кийин дагы чыгарма куугунтугу токтолгон эмес. Айрымдар өрттөштү, айрымдар дарыяга агызып жок кылууну көздөшкөн. Кантсе да чыгарманын ички мазмуну грузин элинин жүрөгүнөн орун алгандыктан ал жок болуп кетпеген. Анткени поэмада эрдик, мекенчилдик, таза сүйүү, бекем достук, тазалык сакталган эле. Ошондуктан атайын поэманы жатка, көркөм айтуу боюнча мелдештер уюштурулган. Турмушка чыккан кыздардын себебине кошулуп берилген. Мына ушундай мамиледен кийин чыгарманы элге өтө жаккандыгы жөнүндө түшүнсөк болот экен. Чыгарма 37 тилге которулуп, 136 ирет китеп болуп басылып чыккан. Албетте, поэма кыргыз тилине дагы которулган. Поэманын кыргызча котормосу. Поэманы белгилүү акын Алыкул Осмонов которгон. Которууну 1938 жылдын майынан баштап 1939 жылдын апрелинде бүткөн.
1940 жылы өзүнчө китеп болуп чыккан. Андан кийин которма 1951-1982 жылдардын аралыгында 5 жолу жарык көргөн. Грузинче түп нуска шайри деген түр менен жазылган. Ал аяккы саптарынан бар уйкашканда 14-16 муунду 4 сап ырдан куралган. А бирок Алкул Осмонов шайринин ордуна 11-12 муунду 6 саптан турган ыр десте менен которгон. Акын аны сөзмөсүз кыргызчалаган эмес, сюжетин, образдык мүнөздөмөлөрүн эркин баяндап берген. Акындын калеминен Шотаба чын достуктун эң кымбаты. Эр үчүн керек жерде ак кызматы. Жөнөй бер, дагы сонун жерге алып барат. Ал дагы мен берген ат кыргыз аты. Жок күтпөйм. Алдын ала айтпа рахмат. Өзүн көр, өзүн өлчө таразалап. Арманым ошол сүйүү бул күнгө да кайрадан жаралсачы атаганат. Ал Кул Осмоновтун калемине таандык 1944 жылы жазылган. Чыгарманын кыскача сюжети. Чыгарманын негизги идеясы сүйүүнү даңазалоо болгон. Аны менен бирге бекем достукту, мекенчилдикти, гумандуулукту темаларын абдан бири-бири менен ширелиштирип берген. Чыгарма бир темп менен окууга болгудай окуялар менен коштолгон. Чындыгында бул чыгарма жаралганда кыргыз элинин ичинде Тарел, Нестан, Дарежан, Автандил деген аттар өтө көп болгон. Демек бул нерседен билсек болот чыгарманын ушунчалык элге жаккандыгы жөнүндө. Сюжеттин негизги өзөк катары Тарелдин Нестан Дарежанга, Автандилдин Тинатинге болгон ашыктыгы. Ошондой эле Тарелдин жана Автандилдин бекем достугу болгону менен автордун айткысы келген дагы бир башкы тема бирдиктүү, күчтүү мамлекеттин борборун түзүү. Жогоруда биз эң негизги деген гана каармандарды атап өттүк. Поэманын өнүгүшүнө автор дагы көптөгөн каармандарды катыштырган. Чыгарма сүйүүнүн айынан жолборс терисинен жамынган баатыр кол шилтеп бүтүндөй жашоону таштап ээн талаада өзүнүн кайгы муңуна чөңүлө жүргөн адам жөнүндө сөз болот. Бирок Тарелге Автандилдин жолугушу менен Тарел Нестан Дарежанга Автандил Тинатинге жетип бактылуу өмүр сүрүүсү менен аяктайт. Айыкпас илде тоору менин оорум. Жаралуу көтөрүлбөйт жерден боорум. О курдаш, мен да бирди сүйгөн элем. Сүйгөнүм калды ичинде темир тордун. Жете албай акырында мына минтип карчыты талкаланган шумкар болдум. Бул Тарелдин Автандилге айтып берген муңунан үзүндү. Тапшырма. Автордун кыскача өмүр баянын окуу, чыгарманын жаралыш тарыхын окуу, поэманын кыргыз тилге которулушу боюнча маалымат алуу, поэманы толук окуп чыгуу. Демек чыгарма өтө кызыктуу. Окуялар бири-бири менен өтө ширелишкен. Чыгарманын ичинен достукту, сүйүүнү, биримдикти, эр жүрөктүүлүктү, мекенчилдикти табууга болот. Демек, чыгарманы толук окуп чыгабыз. Саламатта калгыла.